Куттуу төрүнүн коногубуз келип орун алып калган кези, кестешим коногубузду тааныштырып кетсе. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, аткаруучу оюнчу, маданиятыбыздын мыкты кызматкери Равшан Момунов агайыбыз бүгүн студиябыздын конугу. Ассалому алейкум. Кош келипсиз агай. Салкам анайлар. Жакшы. Келиңиз, журт менен, эл менен амандаштырып алалы алгачсыз да. Салам айтабыз жалпы кыргыз элине. Амандык болсун, тынчылык болсун дегендей. Бүгүн жакшы, Кудай буйруса. Таңыбыз атты, жаркын маанайда. Анан ар дайым эле жаз алдында сизден биз сонун бир концерттерди көрүп калчубуз да. Быйыл да буйруса жаз алды сизден концерттерди күтөйлүбү? Кудай буйруса жаздын келиши менен ушул апрель айына пландаштырып атам. Москвадагы боордошторубузга, жерлештерибизге барып бир жаңы жасап чыгармачылык кечемин өткөрүп келейин деген планым бар. Максаттарыңыз бар, эми? Ооба. Демек, быйылкы жылда чет жакка чыгат турбайсыз. Ооба, Кудай буйруса. Саламатсыз. Анан өзүңүздүн жеке чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар болуп атат? Жеке чыгармачылыкта деген бул эми азыр ушул чыгармачылыктын үстүндө эле иштеп атам, жаңы ойгондор жазып, жаңы бир тематиканы эме кылып алып чыгайын деген ойлор менен, э? Ооба. Анан мына кылалычы агай, дароо эле сизди чуу дегенде бир ырга сапар тарттыралы. Жалпы көрүүчүлөрүбүзгө жагымдуу таң эртелеп ыр тартуулайлы. Өзүңүздүн калемиңизге таанык ойгондордон болсо да жакшы болот агай. Мен кечээ эле айылга барып келдим, өзүмдүн айылыма. Лейлеке. Апам көрүп, бир туугандарым көрүп, ушундай бир эмеде келе атып, анан ойлонуп өзүмдүн досум бар, чыгармачылыкта тапкан досум. Бобончу аткаруучу Максат Кулуевдин Жөнө балам айылга деген чыгармасын аткарып берейин, э? Жөнө балам, сен чоңойдуң, айыл журтка барып кел. Айыл апа кандай жатат, бир кабарын алып кел. Чоң атаңдын коро жайын чөп баскандыр белчеден. Чалдын сөгүн бир агартып, чар тарабын чабып кел. Айда балам жылкыңды, ата баба журтунан. Ат дүбүртү атам үнү, бир жаңырсын кыр-кырдан. Тамды тоскон кымыз менен кыргыз элем кырдагым. Тундурмадай тунук кезим, төгүлдүңбү турмуштан. Чоң энеңдин кемегесин бир түтөтүп жагып кел. Келинге деп тиккен эле көшөгөсүн тагып кел. Коңшу колуң туугандарга үйдү жайды табыштап, күндө калган жалгыз така тамбуруна кагып кел. Айда балам жылкыңды, ата баба журтуна. Ат дүбүртү атам үнү, бир жаңырсын кыр-кырдан. Тамды тоскон кымыз менен кыргыз элем кырдагы. Тундурмадай тунук кезим, төгүлдүңбү турмуштан. Эсиз калган жайыттагы малын журтка айдап кел. Эсин дагы сагынгандыр да, ал өзүндө жайгалып кел. Мен кеткенде миңген аты азат арты бош элем.
Şuna tandın namısına çadır atın baylan ken. Ayda balam çılkındı atada da jurtuna. At dübürtü atamını bir canırsın kır kırda. Jeti atan baskan jer, jetesi büt jatkan jer. Meni tartpay, çoğ atan tart, jurttaş tabet kırızda. Jeti atan baskan jer, jetesi büt jatkan jer. Meni tartpay, çoğ atan tart, jurttaş tabet kırızda. Ай, бара келдиңер. Бүгүнсө жалпысы баросту айылга сапар тарттырдыңыз, ошойт көрүүчүлөрүңүздү чогудагам. Анан негизинен Равшан агай сиздин чыгармачылыгыңызда көбүнөсө ба салмактуу чыгармаларды көп аткарасыз да. Ооба. Мунун себеби эмнеде? Өзүңүз да же салмактуу жүргөнгө аракет кылып атасыз да. Көпчүлүк ушундай сурап калат. Мүмкүн мүнөзүм ошондой. Оор басырыктуу мүнөзүм негизи. Турмушта. Анан ырларда салмактууларга ошондой. Ооба. Урматуу телегөчүлөр, ушул жерде кесиптеш эскерте кетчү нерсе, биздин колубуздагы бул смартфонду, уюлдук телефонду көрүп таң калбаңыздар. Бизди эми өзгөчө соцсеттерде, Instagram баракчасында күзөтсөңүздөр болот, ооба, түз эфирден күзөтсөңүздөр болот. Анын үчүн Instagramдан OSHTV-ны издеп, мына ушул жактан бизге кошулуп биргеликте эфир өткөрсөңүздөр. Сиздин өзгөчө ба чет жакта жүргөн көрүүчүлөрүңүз үчүн ыңгайлуу десек дагы туура болот. Эскерте кетели, Кутуу студиябыздын таланттуу мейманы Равшан Момунов буюрса сонун чыгармаларды аткарып жаткан учурум. Равшан ака, негизи сиздин чыгармачылыгыңызда көбүнесе байкайбыз, ар дайым бир аккордеончуларды көп-көп топтоп бир өзгөчө таң калтырып турасыз да жыл сайынчы. Быйылкы концертиңизге дагы ушундай өзгөчөлүктү киргизейин деп атасызбы? Эми ал сыр бойдон калсын. Элге да жакшы, көрүүчүлөргө да жакшы, бир жакшы жаңылыктарды жасайын деген пландарым бар. Ойлор бар, э? Ооба, Кудай буюрса. Учурда ушул сизди көтөрүп, сиз менен ар жүргөн ушул аккордеонду азыркы жаштардын канчалык бир деңгээлде кызыгуусу канчалык болот атак? Сиздин бааңыз да кандай? Мен оюмча бул азыркы жаштар өтө жакшы таланттуу балдар өсүп келатат. Аларды көз алдыбызда көрүп турабыз баарыбыз. Чыгармачылыкка мындай умтулган жаш балдар өтө көп. Бизде мисалы мына Ош мамлекеттик университетинде искусство факультетинде мен балдарды көрүп баамдап жүрөм да. Өтө мындай аккордеон, мисалы вокал жагынан чыгармачылыкка кызыккан балдар өтө саны көбүрөөк. Мурдагы салыштырмалуу азыр жакшы. Көрөк, ооба, жакшы. Ал эми таланттуу балдар. Ки азыркы өзүңүздүн жеке сиздин артыңыздан агай деп жармашып, жакаңызга жармашкан шакирттер барбы өзүңүз топтоп аткан? Шакирттерим бар. Албетте болот. Айта кетпелүү. Мүмкүн болсо мен ошол балдарыма уруксат берсеңиз, бир күн алып келейин. Келип эфир аркылуу элге көрсөтүп, ооба. Ооба. Ал эми өзүңүздүн чыгармачылыкка коюлган алгачкы кызыгуу, алгачкы кадамдарды эстесек болбосо, жана өзүңүз айтып өткөндөй, ооба, жана жогоруда айтып өткөндөй, кече айылга барып, мына менин эң биринчи мугалимим бул апам. Биринчи класстан баштап сабак берген апам, биринчи мугалимим. Анан музыка дүйнөсүнө тарткан апам. Апам өзү музыкант. Бизде мындай адамда генден өтөт деп коет го. Мен апам эмесин тартып ушул музыкант болдум. 3 жашымдан баштап. Үй бүлөдө бар, э? Биринчи, ооба. Биринчи баян, апам баянист өзү. Баян ойноду. Анан мен да кызыгып апама, апам ээрчип, анан баян ойноп, анан 7-нчи класска келип, анан аккордеон дүйнөсүнө кирдим. Ал жакта айылда менин агайларым, мына Өмүрзак Саттаров деген агайым. Бул бизде айтып койдук го, мына жазуучулар союзунун мүчөсү өзү Кыргызстандагы. Ошол агайыма сабак алдым.
Анан көптөгөн агайларым бар. Бул жакта Ошко мамлекеттик университетине Исмаил Бакиров деген агайыма сабак алдым. Эң алгач келип 2000 жылдары. Андан кийин Ибрагим Жунусов агайыма сабак алдым. Ошентип чыгармасыз жолдо келе атам. Эгерде көбүнчө мени менен Равшан Мамунов менен сүйлөшүп отурган келеби же эрте толтурган келеби десем мен эрте эле отурган келеби деп айтам. Себеби агайдын чынында мындай аткаруу харизмасы бир өзгөчө, элдер тартып турган өзгөчөлүк бар да сизде. Ошоңузду баалайбыз. Анда бир көрүүчүлөрүбүз үчүн дагы да ушул үндү пайдаланып бир сонун чыгармаларды аткарып берсеңиз. Мүмкүнчүлүктү кетирбей, э? Ооба. Мен эми чыгармачылык жолдо негизи мына аккордеон дүйнөсүнө киришиме бир инсандын бир чыгармасы себеп болгон да. Бул улуу композитор Асан Калый Керимбаев агайыбыздын Ак булуттар деген чыгармасы. Ayla kılıp kalp
Ай, бара келди. Кайсыл композитордан, мисалы үчүн, ыр дегенде эле эсиңизге ошол Рыспаев Токатовду, кимдин чыгармаларын аткарсыз ке оорураак, таталыраак деп сезилет? Мага өзгөчө Рыспаевдин ырлары татаал. Вариация деп коёт бизде. Жакшы билесиздер. Вариация өтө татаал, анан обондор да татаал. Бирок аракет кылып, ырдаганга аракет кылабыз да. Негизи көпчүлүк эле аткаруучулар ушинтип айтып калышат э. Рыспаев Токатовдун ырларын аткаруу кыйын деп анан ооба, оорураак, анан ушул аткарган инсандарда өзгөчө бир араңыздарда сыйлап калсаңыздар керек. Ии, мол Азамат үнү өтө жогору, эбе турбайбы деп э. Үнүн өзгөчө тепе. Анан эми чыгармачылыгыңызда өзүңүз дагы оон жаратып келесиз. Ушул өзүңүздүн ыр кылычыңга канча оон жайгашты учурда? Ыркызымда көрөк эле. Эми мындай дагы үстүрттөн иштеп атам. Эми мындай жаратып коюш оңой. Мындай бала тарбиялагандай эле эме болот да бул. Анан толук кандуу жетишкенде анан элге чыгарган жакшы. А бирок ыркызымда көп эле оондор. Мындайкылайлы деген ойдо айткым келди. Сиздин өзүңүздүн оондордон дагы уксак болобу же жакшы болмок керек? Аны кийин келгенде эме даярдап келейин. Азыр ала келбедиңби дебейсиңби? Мен азыр бир жогоруда айтып калдыңар. Бизде мал элибизде ырдын бири Рыспай деп коет. Рыспай агайыбыз, Абдыкадыров агайыбыздын Неге минтип жүрөмүн деген чыгармасын аткарып келейин. Таңга жакын жаздын жели, бет алдымдан сөгүлөт. Сен экен деп кучактардан айдын нуру, айдын нуру, айдын нуру, айдын нуру төгүлөт. Ойгонордо өзүм кодейм, сылайт бири чачымды, көзүм батсам жаздын жели, азгер келеп, азгер келеп, азгер келеп, азгер келип басылды. Те алыстан бир келет, көзгө сүйкүм караны. Тосуп чыксам
yazdın jeni. Sen emessin, sen emessin, sen emessin, sen emessin adağın ay. Sen emessin, sen emessin, sen emessin adağın, sen emessin adağın. Ардақты көрүүчүлөр, биз сиз эфирде өз көрсөтүүбүздү улантабыз. Сиздер Оштол телеканалы Ротон программасы менен түз эфирде ортоктош болуп жаткан учуруңуздар. Жана да эскерте кетели, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябыздын коногу мыкты аткаруучу, оюнчу, маданиятыбыздын мыктысы Равшан Момунов агай студиябыздын коногу болуп жаткан учуру. Агай, маанайлар жакшы эле? Мен азыр бир суроо жаралдыдап да, негизи эртең менен туруп биз ар дайым эфир таңкы эфир алып барганда сүйлөгөнгө тамакка аябай кыйын болот да, сүйлөгөнгө эртең мененчи. Ал суу чай калып, бары бери кичине үндү бийик сүйлөп, анан акырын ачканга аракет кылабыз. Ырдаганда сиздер кантесиздер? Ырдаганда эле ошондой эле. А бирок мен негедир анчалык кыйналбайм. Кыйналбайм деле, ооба. Кайсыл учурда болбосун, ырдап бер десе да ырдап кылып турбайсызбы? Даяр. Аха, дайым эле. Чармалардардага даярсыз. Ооба. Эми көпчүлүк айтып калат, эртең менен мисалы искусствоодо жаатында жүргөн инсандар айтып калат, обедке чейин да тамагыбыз ачылбайт, ырдаганда кыйналып калабыз дейт. Жок, менде андай эмес жок. Кудайга шүгүр, жакшы. Өзгөчөлүгүңүз да ошондо турбайбы? Ооба. Кечинде, күндүзү айырмасы жок. Ооба. Негизи жаз келген сайын же болсо чыгармачылык болгонбу, дарамет, кызыгуу дагы да болсо ашат эмеспи? Сизде дагы ушундай нерсе болот да? Же сизге жыл мезгилде да айырма жокпу? Жок, айырма сөзсүз болот. Мисалы обон жазганга келгенде, ыр жазганда менде мындай бир эме бар. Мен мындай жамгырлуу эрте жазда, жамгырда, бир жамгыр жааганда ошо айнектин астында үйдө отуруп алып бир илхам келет да. Ошондо обон жаралат, жаңы чыгармалар. Ошондой бир эмем бар. Өзгөчө ушундай кези илхам берет дейсиз. Ошондой бир эмени. Жамгырда тыпырчылаган добуштан бери кандайдыр бир сезимдер ойгонуп турбайбы? Анан негизи өзүңүздүн баягы азыркы ыр тандоодо, ыр аткарууда анын эмнеси көбүрөөк маани бергенге аракет кыласыз? Ырдын негизиси мен өзүм мындай салмактуу ырларды аткарганды жакшы көрөм. Анан жеңил желпи ырларга көп деле эме кылбайм. Анан текстине маани берем көбүрөөк. Ырдын мазмунуна, туулган жер мисалы, ата эне жөнүндө, ушундай элибиз жөнүндө ырларга көбүрөөк басым жасайм да. Азыркы мезгилде ушул маданият кызматкерлеринин арасында бир чуу жаратты десе болот. Анткени баягы мамлекеттик мекемелерде буюрса ырдала турган чыгармалар баарысы жандуу үндө болсун деген мыйзам кабылданды эмеспи? Фонограммага тыюу салынды э? Маданият кызматкери катарында оюңуз кандай болду? Мен деле ошону угуп бир жагынан таң калдым. Эми фонограмма деген нерсе бул адамды жалкоо болуп калып барат да. Бир жагынан анан бир чети элдин мисалы чыгармачыл инсандардын антип деле ырыскысын кыйбаш керек деп ойлойм да. Азыр эми мына техника өнүгүп жаткан учурда фонограмма менен көп чыгат, аны эл бөркүндөй сезип калган, билет, баары билет. Мен деле кээде фонограмма ырдаган учурларым болот мисалы да. Анан чындыгына келгенде көпчүлүгү фонограмма менен эле акча таап жүрөт, ал жагы ачуу чындык. Бул ачуу чындык. Анан мына жандуу үндө ырдаган ырдаса деле болот, ырдайт деле көпчүлүгү ырдайт. Анан чыгармачыл инсандардын бир жагынан ушундай бир ырыскысын кыйган бир жагы туура эмес. Туура эмес, эми ар бир адамдын өз эрки. Аны мисалы эл тойго чакырат, мисалы концертке чакырат, кимди болбосун, кандай аткарган ал өзүнүн эрки деп ойлойм да.
ушундай. Бул сиздин айыңыз, э? Оо. Демек, сиз нейтралдуу эле көз караштасыз. Оо. Ортодо. Оо. Келген санда дагы бир чарма суранабыз сизден. Мен ошол бир сыйлаган өзүм баалаган бир инсан бар. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Обан чаткаруучу Майрамбек Осмонов агайыбыздын Сезим деген чыгармасын айтып берейин. Yaşlığım getki çektim, ömrüm ötkü çöktüm. Bu sezim abasuday kerek dedim. Bu sezim, bu sezim, bu sezim abasuday kerek dedim. Örtödün jüregimdin barı joğum, jolu barı kan tipanı darıl onum. Ayıkpayım başkalardan, jok kaldı başkargam. Dilemin senden böyle darı joğum, dilemin, dilemin. Dilemin senden böyle darı joğum. Bilbeymin kaydan seni tabarımdı. Bildirip koysun bolu kabarındı. Köz talbay tik desem deyim, ır yazıp bütpösem deyim. Sağındım carı kerim jamalındı. Sağındım, sağındım. Sağındım carı kerim Jamalındı, sağındım caro kerim, Jamalındı. Аса мацсыз мыкты сонун аткарып болду. Сиз менен ушу Майрамбек Осмоновту кээдир окшоштургандар да болсо керек. Ооба. Жана эмнеңиздерди окшоштурат көбүнчө? Мүмкүн келбетибиз окшош, мүнөзүбүз окшош. Сиз айткандай дайым мындай бир жерге барганда сурайт да. Окшошсуңар. Сүйлөгөнүңүз деле кээде Майрамбек агайыбызга мамиле кылгандай мага деле мамиле кыла берет элдер. Ошол окшойт деп телевизордо мындай эле мындай экен да жашоодо деп. Ал эми өзүңүздөп мындай кыргыз маданиятында кайсыл инсандай атыңызды калтыргыңыз келет? Ушундай даражага жетсем деген максаттар. Менин кумирим бул кыргыз тарыхында деле жазылып калган инсан Асанкалы Керимбаев агайымдай. Атым ошондой болсо деле тилейм Кудайдан ушундай. Ушул инсандын чыгармаларын окуп ушул нерсеге аракет кылат, э? Ушул аракет кылат. Эми мисалы Ырысбай агай бар. Эми башкалар деле көп чыгармасы улуу инсандар көп. Ошолордун катарында дагы мен бир эжекебиз бар. Канке Эралиева, жолдошума Атайбек Бөдөшев агайбыз. Ошол инсандарга көрүп ошондой болсом экен деп ошентип ниет кылам. Бала кезде ниет койгонсуз, ошол ниетке карай азыр да талпынып аракеттенип атасыз учурда.
Негизи бул өнөрдү аркалаганыңызга бир болжол менен канча жылга созулуп калды ай? Бул өнөрдү аркалаганыма 97-чи жылдары 1997 жылдан баштап 25-26 жылдын тегереги 30 жылдын аралыгы болуп калды. Ошончо убакыттын ичинде баягы кээде ошо жолду тандап эле койбоп, мунче тандаганыма шүгүр деген ойлор. Көбүнесе кайсы бири көбүрөөк болду? Бул кесипти тандаганыма өкүнбөйм. Экинчиден бул Кудайдын берген бир ырыскысы. Мен эч убакта ушул чыгармачыл жолдо жүргөнүмө өкүнбөйм. Анан бирок убагында бизде француз тилинен сабак берилет, мектепте айылда берилген. Анан мен өзүм француз тили боюнча республикалык олимпиадага барып эмеге катышып келген. Ошол убакта Ататүрк Алатоо университети бар го Бишкекте. Ал жактан чакыруу келген. Анан тилекке каршы контрага келген да. Ал убакта эми жашоо шартыбыз кичине оор болгондугуна байланыштуу мен ошо контракттан качып барбай койгонмун да. Атын эми кыйнабайын деп анан өзүм кесибим менен анан келип мына ОШМОго искусство факультетине тапшырып ушул жерде. Аяктагансың. Ооба. Баракелде. Буюрса чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз агай. Алдыда буюрса Россия жергесине барып бир сонун концерт берейин деген ниетиңиз дагы буюрса өзүңүз ойлогондой ооматтуу жана бир сиз ойлогон даражадан да бийигирээк даражада өтсүн дейди. Теңгелдерди микрофон соталы жалпы көрүүчүлөргө, көрөрмандарга, кыргыз элине, журтчулукка салам дубалар болсо эми мен жалпы кыргыз элине эмне дейм? Элибизге мен өзүм мына лейлекте границада турам. Баштан көп нерселер өттү. Негизи ушу заманыбыз тынч болсун, элибиз тынч болсун, эч убакта мындай жаман нерсе болбосун. Эми айтпасам болбойт, бул согуш деген нерсе жаман, уруш, уруш талаш деген нерсе жаман. Ушу элибиз, жерибиз тынч болсун, кичинекейлерибиз аман болсун, бала чакабыз, кыргызстаныбыз тынч болсун. Кыргыз элин ушун каалайм мен. Айткан рахмат. Аткан таңыбыз ушундай жаркырап, балдарыбыз наристенин үйүн жаңырып дегендей жарык маанайда ушундай ар бир күнүбүз ушундай болсун деп тилейм. Чоң рахмат сизге дагы ыраазычылык, калемиңиз курчуй берсин. Ардактуу көрүүчүлөр, биз болсо кадамды алдына көздөй таштайбыз. Чагымдуу чыгармачы алпыңыздар үчүн чаңырсын. Кайрадан сиздер менен жолугабыз. Баарыңыздар бирге болуңуздар.